Батирде төшөк кызматын көрсөтүп жүргөн. Нелегал рейдинин алкагында Манас шаарында сойкулук менен алектенген чет өлкөлүк жаран аныкталды. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, мыйзам талаптарын бузган үчүн аялга 20 000 сом айып пул салынып, профилактикалык иштер жүргүзүлдү. Мекеме мындай рейдтер коомдук коопсуздукту камсыздоо максатында улантылаарын билдирди. Хорошо, снимайте. Өзүңө деген береке туруңуз керек. Бул шариятка түккө сай келмейт. Экинчиси, ургаачылар менен эркектер бүйтүп бирге отурууга болмойт шариятта. Кейинки тойлордо тамада иним, сага кулагыңа алтын сырга. Себеби биз баары бир Алланын алдына барганыбызда жооп беребиз. Биз эми үлкөн болуп калдык, айтып өтүүбүз керек. Мына анчылер. Могу Казакстандагы окуя боюнчачы, аксакал негизи туура айткан, бирок ошону туура эмес жерде, туура эмес адамдарга айтып алган себептен өзүнө көбүрөөк сыноо башына арттырып алды да. Ошон үчүн дин акыйкат, дин туура, бирок динди мындай туура жеткизбесек, монтип кайра өзүңө жабылып, өзүңдүн башыңа сыноо келип калышы толук мүмкүн. Ошон үчүн динди мындай урматтала турган жерде айтылыш керек. Мисалы үчүн баняга барып алып деле ал жердегилерге динди айтпайсың да, себеби ал эң жаман жер, грязный жер да. Мисалы үчүн, ал жерде динди айтыштын кереги жок, ал жерде Кудайды улуктай албайсың. Мисалы үчүнчү, жаман жер болуп атса, ошол сыңары эле барып алып туруп, эшекти эле барып туруп китепти окуп берсең, эшекке китепти окутам деп, эшекти акылдуу кылам десең деле, ал баары эшек боюнча эле калат да. Ошол, өзүңөрдү абайлагыла. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.